بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Урматтуу бир туугандар, бүгүн пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзү жөнүндө сабагыбыздын пайгамбарыбыздын фатанат чыныгы пайгамбарлык касиеттеринин ичиндеги альпеимдик туурасында сөз болот. Бул пайгамбарыбыздын жумшак мүнөздүүлүгү же болбосо аль-халим деп айтат, ошол сыпат жөнүндө болот. Кимде кимге халимдик сыпат берилбесе, ага көп жакшылык берилбептир деген маани ошол пайгамбарыбызда альпеимдик. Адатта биз аны мындай мүнөзү жумшак мүнөздүү башка деп айтып жүрөбүз, бирок кыргыз тилинде бул альпеим деп которулат. Альпеимдик Алланын элчисине берилген дагы бир алтын ачкыч. Адамдардын жүрөк адамдар ген сыяктуу. Жердеги ген байлык кандай болсо адамдардын ошондой. Топурактай болгон, жездей болгон, урандай болгон, алмастай болгон ар кандай адамдар болот. Ар бирин ачкыч ар кандай болот да. Ошол адамдардын жүрөгүнө кире турган ачкычтардын бири аль-халим, альпеимдик сыпат. Кээ бир адамдарга адам халим болмоюнча, альпеим болмоюнча алардын жүрөгүнө кире албайт дагы, алар ислам деген берекетке кире албай жүрө берет. Адамдардын бардыгына бирдей маселе айтылынбайт. Адамдарга ар кимге өзүнө жараша эмне маселе айтылыш керек болот. Альпеимдик Алланын элчисине берилген дагы бир алтын ачкыч. Ал ушул ачкыч аркылуу көптөгөн адамдардын жан дүйнөсүн ачып, ыйман нурун аларга орноткон. Эгерде анын ушул альпеимдиги болбогондо, далай адамдар катуураак мамилеге учураганына чыдай албай, тескери жолго түшмөк да, азыркынын тескерисинче көп адамдар исламга караманча каршы туруп, далай адамдар ислам душманына айланып кетмек дейт. Пайгамбарыбыздын пайгамбарлык сыпаттарын айтып аткандагы альпеим деген сыпаттын бар болуусу биздин бардыгыбыз мусулманмын деген ар бир инсан ушул сыпатты өзүндө эгер жок болсо бар кылуусу милдеттүү болот урматтуу бир тууганым. Биз халим болгонго аракет кылыш керек, анткени пайгамбар дубасында Кудайым мага халим болгонго насип кыл деп дуа кылат эле пайгамбарыбыз алейхиссалам. Альпеим болгон мүнөздүн жумшактыгы ошол зарыл маселе. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өз элчисине пайгамбарыбыз алейхиссаламга улуу жараткандын берген өзгөчө касиеттеринин бири. Аллах Таала Куран-ы Каримде Али Имран сүрөсүндө айтат: "Ошондо дейт, Алланын мээримдүүлүгү менен сен аларга жумшак мамиле кылдың." Пайгамбарыбыз альпей мүнөзү бар эле, ошол альпей мүнөз бул Кудайдын мээримдүүлүгү. Эгер пайгамбарыбыз андай мүнөз болбогондо, анда биз абдан жаман акыбалда калат элек. Молдолордун арасында деле, даавачынын арасында деле, динге кызматтын арасында деле эгерде характер абдан жаман болгон болсо, адамдар жанына жолобой тегеренип качып кетип калышы мүмкүн да. Жакшы мүнөздүү бул Кудайдын мээримдүүлүгү. Ошондо Алланын мээримдүүлүгү менен сен аларга жумшак мамиле кылдың. Эгерде сен орой жана катуу жүрөк болгонуңда, алар сөзсүз айланаңдан чачылып, таркалып кетишмек. Эми сен аларды кечир, кечирилүүсү үчүн дуа кыл. Иштерди жалпыга тиешел алар менен кеңеш. Чечим кабыл алган кезиңде Аллага таянып, ага ишен. Анткени Алла ага таянгандарды жакшы көрөт дейт. Аяттын маанисинен билингендей, альпеимдүүлүк мээримдүүлүктөн келип чыгат. Адамдарга альпеим болуп, халим болгон, сендеги ырайым мээримден келип чыгат. Эгер сенде ырайым мээрим жок болсо, анда сен халим боло албайсың деген сөз болот. А мээримдүүлүк пайгамбар алейхиссаламдын жиберилгендеги негизги маани урматтуу бир тууганым. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Biz seni bütündöй ааламга мээрим катары гана жөнөттүк деп айтат да. Гана деген чектөө. Пайгамбарыбыздын мээримдүүлүктөн башка эч нерсе жок. Бул алып келген дин, бул сүннөт, бул шарият адамдарга только ырайым, мээрим, жакшылык гана берет, анда жамандык жок. Дин эгер толук аткарылып, туура түшүнүлө турган болсо, биздин бардыгыбыз үчүн ырайым, мээрим. А динин ырайымдуулугу урматтуу бир тууганым бир нерсеге чектелбейт. Мына кечээ уран боюнча азызы чыгып атат. Ошол боюнча чыкканда мурда бир аз сүйлөгөнбүз. Шарият өкүмүн айтып берсе, кээ бир адамдар молдоке молдочулугун кылып дин деле сүйлөй бербейби деп айтып атат. А бирок ал жерде сүйлөп аткандар кыргыз тилчи мугалимдер, журналисттер, жөн эле башка бир доктурлар, эми доктур дагы макул дейт, кичине зыян пыян бир нерсени билиши мүмкүн. Башка бир кесиптеги адамдар дагы жүрөт. Физкультураны окугандар, же болбосо мисалы үчүн сүрөтчүлүктү окугандар арасында молдолор дагы жүрүп атышат да. Ал маселе эмес, маселе алар динди
ошол мечит жана намазга эле байлап койгондугунда туруп атат да. А Кудай Таалам вама арсалнака илля рахмата лил аламин, бүтүндө ааламдардын бардыгына ырайым мээрим кылып жөнөттүк дейт. Бул деген пайгамбардын сүннөтү, дин бардык ааламга тиешелүү болот. Инсандарга, жиндерге, периштелерге, биздин жаратылышка, биздин айлына чөйрөбүзгө бардык нерсе диндин үлү сөзсүз түрдө болуш керек. Дин ошолордун бардыгын бактылуу болгонун камсыз кылат. Дин намазды айтыш керек, никени кыйыш керек, жаназаны окуш керек деген бул советтер доорунда канат куйругу кыркылган дин, урматтуу бир тууганым. Дин туура адиске буйрук берет, адис караш керек, бирок жалпы эрежелерди айтып берет. Ошондо биздин айткан сөзүбүз эгерде ынсаптуулук менен ачуу калдырбай сүйлөгөн адам болсо биз эмне деп айттык? Бизде сурашты Сыкөлдөн чалып, митингке чыксак болобу жокпу деп. Мен айттым, биринчи маселе биздин жаратылышыбыз таксатталыш керек. Жаратылыш бузулбаш керек. Көздү арчы, чылпак тарчыйм деп көздү оюбаш керек деген сөздү айттым мен. Дайым эле митингке чыкканда митингди биринчи орун катары көрүп албаш керек. Кендерди Кудайым жаратканда бир пайдасы бар үчүн жараткан. Урдалбай турган болсо, айылына чөйрөгө зыян тийбей турган болсо, ошону тактап текшерип алгандан кийин болбой эле айылына чөйрөнү буза турган болсо, анда каршы чыгыш керек, митингге чыгуу бул акыркы чара катарында көрүлөт. Бирок ошого чейин кээ бир адамдар айтып атышат, бул деген зыяндуу эмес палан түкүн деп. Изилдешип көрүш керек ошону. Балким чындап зыян бизди алдап аткандыр. Куран-ы Каримде Кудай Таалам айтат, эгерде бир диний таазадан кабарыксаңар, аны тактап тастыктагыла. Бизге атайын агенттиктин директору чыгып, мунун зыяны жок деп айтты. Сөз чыкты айтылынды. Демек изилдеп көрүшүбүз керек. Адистер келсин, биздин кыргызстан адистери эмес, балким эралык адистер изилдеп айтып берсин бизге. Ушун изилдеп чыкса зыянбы, пайдабы? Эгерде зыян болсо, каршы чыгыш керек бардыгыбыз. Эгерде пайда болгон болсо, анда каршы чыгуунун кереги жок. Анткени биздин Кыргызстанда жанагы бай элдин элдери саякатчы, кембагал элдин өлкөнүн элдери саясатчы болуп, бардыгы саясатчы болуп кеткенбиз. Кээде кенди бирөөсү алса, башка бир албай калса, албай калган эле каршы адамдарды уюштуруп чыга берген учур дагы көп, урматтуу бир тууганым. Кудай маны жөн жараткан жери жок. Ал мөнө деген иштелиш керек деген маани. Ошого шариаттын өкүмүн айтып берсек, чубага жигиришти, уранды митингге чыкпагыла деди, кассын деди, палан түкүн деди деп айтып атат. Алар кимдер? Карап көрсөң эле кечээ эле башка маселеге айтып атсам каршы чыгып аткан анча мынча жана диний башкалар, башкалар мусулманчылыкка каршы келгендер. Анын арасында жөн эле бир тилчилер жүрөт, ошолор чыгып атат. Буларга микрофон жок болуп калган. Илгери депутат болгон, башка болгон. Мүмкүнчүлүк болуп калып, ошол жерден чыгып алып, элге сүйлөп бере турган бир микрофон таап алып жыргап аткан кербези. Чындыгын урматтуу бир тууганым, мамлекеттин ген байлыктар мамлекеттин байлыгы. Аны биз урдатпастан туура иштетип алышыбыз биздин мойнубуздагы милдет болот. Бирок ошол учурда биздин жаратылышка терс таасирин тийгизбеш керек. Кендин бардыгын казган бардыгы зыян деп айткан туура эмес. Туура кумтор боюнча проблема канча чыкты, башка болду, ага каршы чыгып атып, башка кылып атып, урматтуу бир тууганым. Бирок бардыгы эле экен ошондой болуп айтпаш керек. Көмүр кендери мисалы үчүн пайдасын берип атат, урдалып аткан жери бар. Ушунча көмүр туруп бирөөдөн көмүр алып келип аткандагы жерибиз бар. Акыры чындык бирөө айтыш керек. Бул туман таркайт, бул туман дагы таркайт. Ким атчан, ким эшекчен, ал жарыкка чыгат, урматтуу бир тууганым. Анан бардыгы коркуп эле ушинтип айтсаң жаман көрүнүп калам деп эле ушинтип жашыра берген менен эмне кылыш керек? Бардыгы саясатчы болуп кетти да, элге жага турган сөз сүйлөп ачат бардыгы. Жок, кереги жок, кереги жок, кереги жок. Чындыкты бирөө айтыш керек бакыры. Анан чубага же сүйлөбөш керек, чубага дин деле сүйлөй бер. Дин ошону ушинтип айтып берди бизге, буйрук берген, урматтуу бир тууганым. Анткени Куран-ы Каримде пайгамбарыбыз бүтүндө ааламдарга ырайым мээрим болуп жөнөтүлдү деп атат. Шарият мээримдүүлүк мына ушул. Бүтөт эле митингге чыкпа деп айткан жерибиз жок, чык деп айткан жерибиз жок. Караш керек ошону, пайдалуу болсо анда адамдарды качырбаш керек, инвесторлорду. Эгер зыяндуу болсо бардын кубалап салыш керек деген сөз. Эми ал сөздү каалагандай кылып буруп атат, башка кылып атат, минтип айтыпсыз деп атат. Чыдай беребиз. Эмне кылабыз? Чыдай беребиз. Дин үчүн айта беребиз. Кээ бирөө качыптыр, мени ушуга кийлигиштирбегиле деп. А мен өзүм кирип барып айтып бердим. Анткени кыяматта сурак болот. Пайгамбардын башында кыйынчылык болгон эмес беле? Пайгамбарыбыздын өзүнүн аял Айшенебизди сойкулук менен айыпташкан ошол убактагылар. Билесиңерби, кандай оор күндөр келген. Бирок ошого чыдаган. Кудайым акыры эмне кылган? Анын актыгын Курандын өзү менен тастап берген, урматтуу бир тууганым. Элдин жүгүн тартып төргө отуруп жамбаш жеп аткандан кийин мына ушундай жүк дагы моюнга ала бергенди билиш керек. Менден сурашты, ушунда чыксак болобу жокпу деп. Мен айттым, башкалардан да сурагыла десем, жок, бардыгы качып атат. Мен жооп бергенге туура келди акыры. Акыры бирөө жооп бериш керек ошол маселени. Мен да жооп бербей койсом болот. Айтты да чубага сатылып кеткен, өткөндө Кытайга да каршы чыкканда каршы чыкпа деп айткан, мамлекеттин буйругу башка. Мен сүйлөгөн убакта булардын бардыгы жок болчу, бардыгы эки күндөн кийин чыгып атат. Чубага сатылып кеткен, андай мындай деп сүйлөп атчу.
Кытайга каршы чыгып, ошо жердеги бир уч кыргызды дагы кайра кырып жок кылыш керек беле. Ошокка барып жанагыдай бирөө барып авария кыла коюп, канча балдар окуй албай калып кетти. Кийин митингге чыгып таштата турган болсоң, бардыгы ошо бойдон калып кетсе кандай болуш керек? Төшөйүң карап бутуң усун дегенди билиш керек. Пайгамбар алейхиссаламдын сирасын жакшылап окуш керек. Түшүнбөйт. Мамлекет үчүн дагы күйбөйт, дин үчүн дагы күйбөйт. Жеке кызыкчылыгы телевизорго чыгып тата-пата деп сүйлөп, элге жагынып, элдердин аң сезими менен ойногонду үйрөнүп алды адамдардын бардыгы. Көпчүлүгү ушундай болуп кетти. Ошондон саясат кылгысы келип алды. Үйдө катын баласын бакпайт, көчөгө чыгып алып ушундай деп бардыгы эр жүрөк көрүнүп, ошону үйрөнүп алды урматтуу бир тууганым. Бирок тарыхта бул жазылып калат. Бул вакытта өтөт, чындыгына чыгат. Ошондо маселе урматтуу бир тууган кайрадан айтылат. Чындыгында мына аятта белгилүү болгондой алпейимдик мээримдүүлүктөн келип чыгат. Эгерде пайгамбарыбыз аль-халим деген сыпат болбосо, анда адамдар мынчалык деңгээлде пайгамбар жанына келбейт эле. Дин акыйкат экен өзүнчө, бирок акыйкатты жеткирип берүү бир канча сыпаттар менен оролуш керек, тегеренеш керек урматтуу бир тууганым. Бул согуш Ухуд аясында, бул аят Ухуд согушунда түшкөн. Ухуд согушунда пайгамбар алейхиссалам Жабал Румат деген бар, умрага баргандар, ажыга баргандар билет. Ошол жерде пайгамбарыбыз биз жеңсек дагы, жеңилсек дагы ушул тоодон түшпөгүл деп 50 атчанды коюп койгон жаачанды. Ана мусулмандар жеңишке жеткендей болуп көрүнүп калган учурда булар пайгамбардын сүннөтүн толук итаат кылбастан эми жеңишке жеттик го деп туруп, адамдар кошулуп түшүп кеткенде айланып келип аркасынан келип буларды жеңип койгон да. Бул деген сөз эгер жашооңордо кайсы бир жерде сүннөт толук аткарбасаңар толук бактылуулук келбейт деген сөз. Утурумду кыйын көрүнүшү мүмкүн, бирок түй ошондо бактылуулук болот урматтуу бир тууганым. Ошондо дагы пайгамбар алейхиссалам буларга жаман сөз сүйлөгөн жери жок. Башка бир согуш болгон жолу баш ушундай болсо буларды камак бермек, башка бермек. Бирок пайгамбар аларга жылуу мамиле кылып, сүйлөп ушундай бир жакшы мамиле кылды. Алар демне мен силерге мындай деп буйрук бербедим белем, палан түкүн деп катуу нерсе сүйлөгөн жери жок. Анткени Кудай таалам чындыгын урматтуу бир тууган ырайым мээрим болуп түшкөн эле. Пайгамбарыбыздын адеп ахлагы Курандын дал өзү болчу. Анткени адамдар Куран окуганда Куран окуганда кандай маани кабылдашса, пайгамбарды көргөндө ошол маанинин өзүн кадимкидей табат эле. Сөзү менен иши бирдей болчу. Куран окуганда алган ырахатты пайгамбар менен сүйлөшкөндө, анын жашоосун көргөндө кадимкидей көрүшөт эле. Эч качан Куран менен пайгамбардын ахлагында бири бирине карама каршылыктар көрүшпөйт эле урматтуу бир тууганым. Адамдар ошон үчүн ислам динге кирет болчу. Биз да ошондой болушубуз керек. Айтып аткан даават сөзүбүз бөлөкчө болуп, өзүбүз бөлөкчө боло турган болсо адамдар карап көрөт дагы, бунун сөзү жалган окшойт. Эгер сөз чындап жакшы болгон болсо, өз амал кылат эле деген пикир келет урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн пайгамбарыбыздыкы мына ошондой эле. Ибрахим пайгамбар жөнүндө пайгамбар алейхиссалам айтат, Куранда айтат биринчиден, чындыгында Ибрахим өтө жумшак мүнөздүү, өзүн жаратканга арзынаган адам болчу деп Худ сүрөсүндө айтылат урматтуу бир тууганым. Чындыгында Ибрахим пайгамбар алейхиссаламды өзүн өрттөп өлтүрө турган адамдарга дагы Ибрахим пайгамбар жамандык каалаган эмес. Ал аларга дуа кылып, ошолордун Кудай таалам күнөөсүн кечир деген тилек менен гана Кудайга жалбарып турган. Пайгамбар алейхиссалам Ибрахим пайгамбардын өзүндөй эле, балким андан дагы жогорку деңгээлде ырайым, халим, мээримдүү эле. Ибрахим пайгамбар өрткө салышты. Өрткө салган учурда аны өрт күйгүзгөн жер жок Кудайдын буйругу менен. Бирок жамандык кылынды буга, өрткө салгандар болду. Өрткө салгандарга ал жамандык менен мамиле кылган жери жок. Пайгамбар ушундай эле. Пайгамбар алейхиссаламды канчалык денесине, өзүнө азар берип зыян бергендер болсо дагы, ошолорго каршы чыкпайт эле. Алардын динге кирип калышынын аракетин сөзсүз түрдө көрөт эле. Халим, алпейимдик мына ушул жерде турат урматтуу бир тууганым. Кээде биз бирөөгө таарынып калсак, аны жаман көрүп калсак, ага биз даават айтпай коебуз. Ага биз динди айтпай коебуз. Аны динден кызганабыз урматтуу бир тууганым, мени капа кылды деп. Бирок ал пайгамбарга таандык милдет эмес эле. Бул жерде саясат дагы, бул жерде жеке тааныш дагы болбош керек. Бул жерде бардыгынан мурда дин деген улук касиет туруш керек болот.
Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын убагында баягы айтып өткөндө Айша энебиз жөнүндө жаман сөз чыккан. Айша энебиз таза зат эле. Бирок пайгамбарды сынай турган сынды тез-тез болуп турат эле. Ошол убакта анын аялы жөнүндө жаман пикир айткандарды эгерде үн чыкпай эле кое турган болсо, кадимкидей алардын башын алып, аларды жаман жакка алып бара турган адамдар бар эле. Бирок пайгамбарыбыз алейхиссалам аларга эч кандай жаман айткан жери жок, кудум тикенети жуткандай жутуп алды урматтуу бир тууганым. Аларга жаман айткан жери жок, анткени алар пендечилик кылып атат, эгерде булар акыйкатты түшүнгөндө анда мындай иш кылбайт эле деген маани. Кийин Курандан аят түшүп, Айша энебиз акыйкат экендигин жарыкка чыгарды урматтуу бир тууганым. Болгону ошону күтүш керек болчу деген сөз. Жанагы сабырдуулук, бейиштеги даражанын бийиктиги ошол күтүү менен, сабыр кылуу менен, ошого чыдоо менен боло турган болот. Айткан убакта маселе жакшы, аткарганы келгенде маселе жаман болуп калабы деген маселе. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аны бирок каттуу капа кылган болсо да капа кылчу эмес. Ал эмес пайгамбарыбыз алейхиссалам адамдардын көңүлүн оорутпайын деп бирөө бычак сата бычак бергенде бычактын уч жагын өзүнө кармат, ага сап жагынан карматчу. Анткени бычактын уч жагын көрсөтүп кармата турган болсо, мага бычак сайып атабы деп жаман күмөн келип кетпесин деп ушул мамиленин бардыгында өтө этияттык менен мамиле кылат эле. Сен ниетиң түз болуп туруп, бирок кылган аракетиңден башка бирөө жаман ойлоп калбасын дей турганда мамиле ойлонуп, ар бир кылган ишинде кылдаттык менен урматтуу бир тууганым мамиле кылат эле. Эч качан озонону көрсөтпөйт эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өтө боорукер, халим, алпейим эле. Бирок ошол алпейимдик аны тең салмактуулук абалдан чыгарбайт эле. Кээде бизде кээ бир мыс өтө мээримдүү болуп кала турган болсо, бардыгын кечирип, бардыгын эме кылып, акыркы адам болуп эле ушинтип мындай бир булжурак бирөөгө айланып калган учурду көрсөтүп алат да. Кээ бир адамдардын пайгамбарды сыпаттап айтып берген карап олтурсаң, пайгамбарыбыз алейхиссалам эч качан каттуулугун көрсөтпөгөн, акыйкатты сактабаган, бардыгын эле макул макул, буга деле макул макул, буга деле макул макул элчилип кете берген мындай ылбыраган бирөөнү эле сыпаттап көрсөтүп берип коюшат да. Алар өздөрүнүн характерин, өздөрү түшүнгөн чала исламды адамдарга ислам деп көрсөтүп берип аткан адамдар бар да. А чындыгында пайгамбарыбыздын кичипейилдүүлүгү, ал халим, алпейимдиги урматтуу бир тууган бул телмак тең салмактуу болоор эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам белгилүү кылмыш болсо, Алла белгилеген жазаны бериш керек болгон жерде эч качан жумшактык кылбастан ким болсо да чараны тиешелүү, чараны берчү. Байкап көрсөңүз, ал жазасын берген кылмыштардын эч бирөөсү жеке ага карата жасалган кылмыш эмес болчу. Ал өзүнө карата жамандык кылгандарды же кылмышка баргандардын баарын кечиргендиги белгилүү. Пайгамбардын жеке өзүнө инсан катары болгон жамандык болсо, алардын бирине дагы жооп берген эмес, ага жаза берген эмес. Бирок Аллахтын шарияты, укугу, Аллахтын алып келген дини бузулган болсо, анда жазаны сөзсүз түрдө Кудай Тааланын элчиси берчү. Анын кичипейилдүүлүгү, алпейимдүүлүгү шарият аткарганга тыюу салган эмес, тоскон эмес урматтуу бир тууганым. Диний милдеттерди аткарууда өзүнө жогору талап коёр эле. Ал дайыма эң кыйынды аткарчу урматтуу бир тууганым. Ал эмес пайгамбарыбыз алейхиссалам үммөткө тыюу салган, өзү 3 күндөп, 4 күндөп орозонун катарынан урматтуу бир тууганым кармачу. Ал эмес адамдар мешит салып атканда, таш ташыганда адамдар бирден ташыса, бул экиден ташты көтөрүп ташыйт эле. Эч убакта жеңилин тандап алып, оорун башкаларга калтырып койбойт эле. Алланын элчиси эч качан ачык күнөөдө эсептелген нерсени аткарган эмес, урматтуу бир тууганым. Ошого карабастан күнүгө 70 ашык жолу тоба кылып истигфар айтчу. Анын себеби ал баарынан мурда өзүн жаратканга таза арнай алган, өзүн толук көзөмөлдөй билген жана өзүнүн эсеп ала билген инсан дейт. Адам боорукер болуп калса эле көчөгө ачып ташта көк ачып коюп туруп эле минтип мында калып кеткен эмес, балким өзүнө өзү эсепти өтө катуу берген инсан болчу. Пайгамбарыбыз алейхиссалам убагында Зулхувайсира деген бирөө болгон. Ал айтышат ушу монгол кыргыз кейиптенген бирөө болсо керек, бизге дагы караганда ошо монголдор көбүрөөк жакыныраак. Көздөрү чүңүрөйгөн, жаасы өктөрү бир аз чыгып, жүзү калкан сыяктуу тептегерек болгон адам деп сүрөттөйт дагы. Анан пайгамбарыбызга келип туруп айтат: «Эй Мухаммед, адилеттүү бол» дейт. Муну Мухаммед пайгамбарга эмес, бир сотко барып адилеттүү бол деп айтсаң кызарып кетет сразу. Эмне деп? Билесиң пара коро экендигин, билесиң интернет толтуруп жүрөт ал жөнүндө.
бирок ошо адилеттүү бол деп айтсаң дароо кыздар аңдап кетет. Колунда кичине бир бригададан жогору болгон амалы бар бирөөгө барып адилеттүү бол деп айтсаң дароо чалап кетет урматтуу бир тууганым. А пайгамбар алейхиссалам халим алпейим болгондугу үчүн ал эмне деп айтты урматтуу бир туугандар билесиңерби? Ал айтты койчу деди. Мен адилеттүү болбосом анда ким адилеттүү боло алат эле? Мен пайгамбар болбосом, башка болбосом, ана мен адилеттүү болбосом, мен адилеттүү эмес деп айтып аткан болсоң, анда ким адилеттүү болуш керек эле? Деп аны өзү суроо менен суроо берип, аны диалогко чыгырып, ошол адамдын көңүлүн эмне? Мен пайгамбар экенин эсиңден чыгарып агын деп билдиргиси келип атты. Эгерде пайгамбар алейхиссалам бир мүнөттөн чыкпай калган болсо адилеттүү мар, аны апарып билгенин кылатындарга апарып туруп. Бирок андай кылган жери жок. Көрдүңөрбү? Ушунчалык деңгээлде ошо мен аркылуу, мага айтылган катуу сөз аркылуу башка бирөө зыян таап калбасын деген түшүнүк пайгамбарыбыздын көкүрөгүндө дайыма бар эле. Куранда Аллах Таала буйрук берген: "Сен надандардан жүзүңдү буруп кет" деген аят келет. "Ва'риз анил жахилин" Араф сүрөсүнүн 199 аятында. Эгерде бир адам динден кабары жок, илимден кабары жок болсо, кыргызда бир сөз бар. Жаман дейт, өзү теңелбесе дагы сөзү теңелет. Бетин жакшылап жүйө албаган бирөө чыгып алып дагы сүйлөй берет, биринекин айтып мисалы үчүн. Интернетте жүрөт бирөө мени сынап аткандын арасында. 5 жыл мурда башка бирөө менен урушуп аткан жери бар, айтып аткан сен андай мындай мындай деп, ушунчалык деңгээлде сенин бутун кир бутуңу жуубайсың деп айткан жерлер интернетте чыгып эле жүргөн. Бүгүн акыл үйрөтүп атат. Андай мындай чубага жазып калыпсыз, уран боюнча минтип сүйлөтүгүн сүйлөпсүз, сиз мындай тигиндей тигиндей деп. Эмне кылыш керек? Жүз буйруш керек болот. Ошол сыяктуу эле бизге көп адамдар асылат баарыбызга. Эгер динди билбей атабы, ага маселе жооп кайтарыш эмес, ага динди үйрөтүү биздин мойнубуздагы милдет турат. Ага түшүндүрүп айтабыз, качан жахил эмес болгон учурда. Ага чейин урматтуу бир тууганым айтышып, андан айбир таппайбыз. Анткени ал тили менен тең келе берет, сөзү менен тең келе берет урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн Кудайдын буйругу пайгамбарга айтылган, биздин баарыбызга буйрук: "Сен надандардан жүзүңдү буруп кет" деди. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Ушуну гана жетиштүү болот, андан башка нерсе жок. Аларга такалып калба. Башкача айтканда, алардын кылгандарына кейибе. Надандардын иши да надандарча болот. Сен болсоң эч качан надан эмессиң. Демек алар сага кылганды, сен аларга кылбашың керек. Сен алпейим, халим, кечиримдүү адамсың. Мүнөзүң жумшак. Ушул касиетиң аркылуу адамдардын көңүлүн толук түрдө өзүңө каратып аласың деген сөздүн мааниси ушул. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын ууланган учуру бар. Анас ибн Малик айтат, Хайбар согушунан кийин бир аял койдун этин шашлык кылып кактап бышырып, ага уу кошуп коет. Кийин пайгамбар алейхиссаламды сахабалар менен конокко чакырат, бул жөөт аял болот. Анан бишир деген сахаба эттен алып жейт, бир жегенде ошо менен жан таслим болот. Анан пайгамбар өзүнө салайын дегенде жанагы куйкалан бышылынган кой эт сөз кирип туруп, мени жебе, мен ууланганмын дейт. Бирок пайгамбар салып берген болот өзүнө. Саллаллаху алейхи ва саллям. Анан жөөт аялды эмне кылыш керек болот? Адамдарды өлтүргүсү келип башка кылганда пайгамбар алейхиссалам аны тыят, андай кылбагыла дейт. Аялдан сурашат, эмнеге өлтүрдүң, уу коштуң десе, мен сени чындап пайгамбар экениңди билейин дедим. Чын пайгамбар болсоң дейт, сен этти жебейсиң, сен уу экениңди билет элең. Жалган пайгамбар болсоң жейт элең да жалганчыдан кутулат элек. Чын пайгамбар болсоң аны теле сага зыян тийбейт эле дейт. Ошентип кутулат да. Анан кээ бир китептерде айтылбайт бул аялдын тагдыры. Бирок башка кээ бир китептерде бул аял ошондон кийин мусулман болгон деп айтылат да. Пайгамбарыбыз мага уу эт бергендиги үчүн өлтүргүлө, ургула, башка кылла деп буйрук берген эмес, тийишпегиле деп аны бош койгон урматтуу бир тууганым. Ушунчалык деңгээлде пайгамбарыбыз алпейим жан болгон. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын убагында бир күнү чөлдөн бир араб келет. Келип, "Эй Мухаммад, мага акымды бер. Мына бул эки төөмө каалаган жүктөп бер. Сен берсең өз мүлкүңдөн же атаңдын мүлкүнөн бербейсиң да" деп айтат. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга жанагы келген дүйнө мүлктүн бардыгын өзүнө алып калбайт эле. Таратып берет эле. Пайгамбар жакыр жашаган өмүр бою ошону каалаган өзүнө.
Анткени ал ошол бул ааламда адам мусапыр болуп жашаса, мусапыр эмне нерсеге канча муктаж боло турган болсо, ошончо гана жашайт да. Мына кечээ биз Мавлютка барып келдик, жатты гостиницага, шампуньдар мындай идиштерде турат. Андан кийин самында ушундай идиштер турат, кичинекей самын берет. Анан тиш жуугучу 3 күндө мэрия кыла турган тиш жуугучтарды коюп коёт. Эмнеге анткени сен мусапырсың деген сөз. Аярда сага чоң самын койгон менен аны жууп бүтпөйсүн. Шампунь башыңа эки койсоң, анткени 2 күн түнөйсүн деген сөз, ал эмес 1 суткалык гана ушуларды берет да. Мусапыр ушунча жашаш керек. Ошо кыла аяктаган. Эгерде андан чоң самын койсо, ага сенин самыныңа башка бирөө жуунбайт, ысырап болот деген сөз да. А Пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоонун маңызын жакшы билгендиктен, ошол жашоого жете турган гана нерселер менен кифаяланган, ашык нерсеге баш ооруткан эмес. Урматтуу бир тууганым. Анан ошо келип, эй Мухаммад, мага акымды бер. Төйгө жүктөп бер деди. Деген урматтуу бир тууган Пайгамбарыбыз алейхиссалам бул адамга каалаганын берип жолго салгыла деп буйруду. А сахабалар сизге ушундай деп истек кылды. Биз ошону барып жазалайлык, башка кылайлы деп айтканда Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткен жок, жок, бул адамга каалаганын берип жолго салгыла деп буйруду. Ошол буйруган сөз ага берилген дүйнө мүлк ошол адамдардын жүрөгүн ачты урматтуу бир тууганым. Анткени Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын сараң эмес экендиги, жомарт экендиги ошол адамдардын жүрөктөрүн кадимкидей көрсөтөт эле. Пайгамбардын сүйлөгөн сөз анын кыймыл аракетинен кадимкидей көрүп көрүнүп турат эле. Анын жанында сөздөрүн угуп туруу адам акылы жеткис, бийик ыйманга жеткирчү. Пайгамбар менен сүйлөшүп отуруу адамды ыймандын жогорку даражасына көтөрүп алып кете берет эле. Анын алдында бир эле жолу кулак салып отурган адам периштедей болуп өзгөрүп чыгар эле да, жана анын жүрөгүндө жамандыктын жыты да калбай тазарар эле. Ушундай болчу акиши менен сүйлөшүп отурганда, урматтуу бир тууган. Сүйлөшүп отурганда арууланып кете берет элең, ал ошонун үчүн чыныгы пайгамбар эле. Кээ бир адамдар бар, олия азаттар бар, барасын барып отурганда сүйлөшкөндө кадимкидей күнөөңөн тоба кылып, жакшы жашагың келип, түзүк жакка бурулгуң келип, тоба кылып кайтып келесиң. Эмнеге дегенде сөзү менен иши дал келген адамдар мына ошондой болот. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын кичи пейилдиги, пайгамбардын алпейимдиги адамдарды динди чындап кабыл алганга түрткөн урматтуу бир тууганым. Анткени ушунчалык даражага, мансапка жеткен адам кичи пейил болушу мүмкүн эмес эле. Анда кибирлик болуш керек эле. Адамдардын баарын ийриши кыйын эле. Ал өзүн иззатмын деп башка мындай алдаган менен иззат урматтайм деп. Бирок урматтуу бир тууганда кибирлик болот эле. А бирок Пайгамбарыбыз алейхиссалам дайыма кичипей, алпейим, халим болгон себептен адамдар чыныгы пайгамбар экендигин билип, исламга чындап кирет эле. Билесизби? Мисал үчүн Ибн Хишам деген адам болот. Ал киши пайгамбарыбыздын алдына келип мусулман болгон, бирок акыркы күндөрү мусулман болгон. Ага чейин кабырлыктын башында болуп, пайгамбарга эң жаман иштердин бардыгын көрсөтүп тургандагы, бирок өмүрүнүн акырында мусулман болгон. Анан ушул адам урматтуу бир тууганда Ярмук согушунда касапчынын колунан туура алганда эти туура алган деп өтө катуу бычак сайылган адам. Ошол адам жарадар болуп өлөйүн деп атканда Хузайфатул Адави деген адам суу көтөрүп келип оозуна суу сунат. Айтат, суу алып келгенде жарадар, жанындагы жарадар бар экен, менден кийинки бир тууган менден акылдуураак болсо керек, ошого сууну апар деп ага буйрук берет. Анан сууну көтөрүп ага барат. Ага барса ал тигиге жиберет. Буга апарыңыз деп. Анан тигиге барса, тиги кайра бияка жиберет, кайра башына келген болсо бул өлүп калган болот, кийин бул өлүп калып, ошол бир чөйчөк суу ичилбестен калып кетет. Анткени пайгамбарыбыздын алпейимдигинен адамдар бири бирин алпейим болууну үйрөнүшкөн кадимкидей. Мусулман үйгөн кадимкидей урматтуу бир тууганым бири бирине. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир күнү Азирет Умар отурса Зайд бин Санан деген адам келет. Ал убакта мусулман эмес эле жана пайгамбарыбыз карыз алган экен да анданчы. Пайгамбарыбыз капырлар менен мамиле кылышат эле. Мамиле кылып шарттарын толук коет эле. Капыр болсо эле түртүп койбойт эле, балким мамиле кылат эле. Анан бир күн ошол капыр анда мусулман болуп эле Зайд бин Санан келип айтат,
акчамды бер. Силер Абдулмутталиптин урпактары карызга келген деле жалкоосуңар төлөбөйсүңөр силер деп пайгамбарды жекирип кирди. Өзү эмес, анын урук тукумун кошуп ушинтип жекирип кирди. Деген Хазрет Умар күркүрөп, эй Алланын душманы, эгер жөөттөр менен биздин ортобузда келишим болбогондо, азыр сенин башыңды учура чапмакмын. Алланын элчисинин алдында адепти сүйлө деп кылычын көтөрүп кадимиде коркутуп калды. Ошондо пайгамбар алейхиссалам Хазрет Умарга күлүмсүрөп карап айтты: "Умар, бул адамдын акысын бер, анан дагы коркутуп үркүткөн сөзүң үчүн үстүнө 20 саа кошуп бер" деди. 1 саа 1,5 килограмм тегерегинде, демек бул деген 20 саа деген сөз канча? 30 килограмм тегерегиндеги буудай болот да. Сен муну коркутуп койдуң, ошон үчүн дагы 30 килограмм буудайды кошуп бер деп айтты урматтуу бир тууганым. Аны пайгамбарыбыздын жанындагы мүлкү Азирет Умардын колунда турган болсо керек, Азирет Умар карыздан кутул, анан сен муну коркутуп жүрөгүн үчүн алып койгон үчүн сен дагы 30 килограммдай буудайды кошуп, 30 килограмм буудайды урматтуу бир тууганым, дээрлик бир кап бул деген чоң азык болот. Азыр бизге билинбейт, бирок ал деген балким кээ бир адамдар үчүн 4 айлык, 5 айлык азык болуш ыктымалы толук түрдө бар. Ушунчалык деңгээлде. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ушунчалык деңгээлде кичипейил, алпейим эле намаз маселесине келгенде адамдарга айтат эле: "Аркаңарда оорукчан адамдар бар, аркаңарда кары адамдар бар, намазыңарды жеңил кылып окуул, адамдарды кыйнабагыла" дейт эле. Муну качан айткан билесиңерби? Бир адам жамаатка келбей өзүнчө намаз окуйт экен. Анан сурасат эле имамыбыз че узартып берет намазды. Анын узун намазына кошулуп окуп бүткүчө менин малым калып, ишим калып кетет. Ошого мен бөлүнүп окуйм дегенде пайгамбар алейхиссалам имамдарга кабар берип айтты: "Оо адамдар, силер башкаларды тажаттыпсыңар. Араңардан кимде ким имам болуп намаз окуса, жеңил окутсун. Анткени араңарда оорулуулар, кары картаңдар жана иши барлар дагы бар" деди. Кээбирлер жумага келип алыптыр, узартып, 1,5 эмес, оо канча 2ге чейин узартып анан намаз окуп эстүү болуп көрүнө бергендер бар. Эртерээк келип баштай бер намазыңы мисалы үчүн. Адамдын иши бар, башкасы бар. Сен жазбага берилип кетсең эле иш калып калбайт да. Анан аяка барып мына намаз окугандыр ишке келип айтат, дагы сүйлөйт бир некелер мисалы үчүн. Өткөндө бир депутат сүйлөдү го бир аял киши. Ушундай булар ушундай барып иштердин баарын калтырып атат урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн биз намазыбызды милдет кылбастан өз убагында аткарышыбыз керек болот да. Муну ошону үйрөткөн пайгамбарыбыз алейхиссалам. Анан Азирети Муаз бин Жабал пайгамбар жакшы көрүп жалгыз кишини. Бирок намаз узун окугандыгы үчүн афаттан анта я Муаз, э Муаз, сен бүлгүнчүсүңбү, сен бузукусуңбу деп аябай жекирип айткан пайгамбарыбыз алейхиссалам. Демек намаз болсо дагы ошону эби менен окуш керек дагы, адамдарга намазды окуп аткандыгын эмне урматтуу бир тууганым милдет кылгансып аткарбаш керек. Абу Зар улуу сахабалардын бири. Бир күнү Азирети менен урушуп кетип, "Эй кара катындын баласы" деп айтып жиберди, негир деп айтып жиберди. Дегенде пайгамбарыбыз "Сенде азыркыга дээри жахилияттын таасири бар" деп катуу жекирген. Сенде азыркыга чейин жахилияттын таасири бар деп катуу жекирген. Биз досторубуз, жакын адамдарыбыз шариятка туура эмес иш кылып калса, уялып айтпай коебуз да. Айтыш керек ошон урматтуу бир тууганым. Анан кээ бирлерибиз жахилиятта жүргөнбүз, баарыбыз эле почти что. Анан эми эле кийин туулуп калып, дайбачынын баласы болуп калбаса, болбосо бардыгы эле ушундай эле болгонбуз да. Ошонун таасирлери бизден чыгып калат. Ошону жойгонго аракет кылышыбыз керек. Эгер билсек, бирибизге бир ушуну айтып, урматтуу бир туугандар оңдоп турушубуз керек болот. Андан кийинки маселе жомарттык маселеси, бул деген берешендүүлүк. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир тууганым колдон келишинче жомарттыкты кылган. Анын жомарттыгы урматтуу бир тууганым адамдар көрүп туруп кадимкиде ыйманга келген. Жомарттык ар дайым башкаларга жакшылык кылууга умтулуу, меймандостук жана колдо барын аябастык деген сөз. Адам акылы менен, мал мүлкү менен, күчү менен, ою менен, пикири менен, илими менен эч кимден кызганбастан башкаларга кызмат көрсөтүү ушу жомарттык болуп саналат. Бизде жомартты март деп айтабыз. Жомартты марттык деп айтабыз да. Урматтуу бир тууганым.
Ana bunu akçaga ile salıştırıp ayta verebiz. Yok. Akçadan başka değil. Eğer de biz noy boyunca olsa kembağaldar cömert bol olup ayta öyle kalabız da. Açığın çındığında cömertlik kolunda var bardık mümkünçülüğü menen başkalarına koldan gelgen cerdamın kürsü öttü degen söz bulut. Al murdarak айтылып өткөн улуу касиеттер аркылуу кире албаган жүрөктөргө дал ушул жомарттык аркылуу кирген. Адамга керектүү 6 сыпаттын биринде икрамул муслим деген нерсе бар. Ал эмне ушу жомарттык деген сөз? Икрам кылуу, кызмат көрсөтүү, колдон келген нерсе менен жардам берүү, урматтуу бир турганым, мына ушул нерсе. Ошол 6 сыпаттын эгер дар бир сыпатын ошону изилдеп окуй турган болсоң, ушуларга сөздүр таба турган маселе урматтуу бир. Икрам муслим ошонун ичинде халим болуу деген бар. Икрам муслим ошонун ичинде адамдын жомарт болуусу, колдон келген кызматын көрсөтүү деген бар. Адам кызмат менен ачылат, билесиңерби? Тойгон ажым отурат үстүндө азыр, ошол жерден сабак угуп атат. Айдат даватка чыктык дейт. Анан кырынан турган эки чөдө чыгып калган дейт. Барсак дейт. Эч кызмат кылбайт, башка кылбайт дейт, отурат. Кибир дейт, эми ушундай жахилияттан чыккан дейт. Анан 3-чү күн болгондо дааратканы тазалаган атаандашып калышты дейт. Көрдүңбү? Адамдар бул жомарттык, кызмат кылуу, икрам кылуу адамдын жүрөгүн ача турган нерсе да. Ачылбайт жүрөгүн кызмат кылмайынча башка бирөөгө. Ошол кызмат кылып талашып калышты. Ошол кибир болгон адам мен тааныйт элем, урматтуу бир тууганым. Бир жылдан кийин көрдүм, таптакыр бөлөк аалам, бөлөк адамды көрдүм. Анын астында өзүмүн такыбалыгым эчтекеге арзыбагандай сездим кадимкидей. Бир жыл мурда өтө мага бул мамиле кылганын көргөн болчум. Бирок ошол кызмат аркылуу, жомарттык аркылуу, икрам аркылуу ошол даражага жетип калды да. Жүрөгүң таш болуп, динге келе албай, истикамат болбойсаң, адамдарга кызмат кыл урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн илгерки олиялар, аалымдар, адамдар келип кибир болуп кеттим десе, барып мечиттин дааратканасын жуу, эшигин шыпыр башка кыл дейт эле. Биз де мечитке келебиз, бирок мечиттин кызматын кылуу дегенди көп эле билбейбиз да. Буйрук менен башка менен айлык берген бирөө кылат. Бирок дин тереңирээк болгон жерлерге барсаң, кээ бир аксакалдар өздөрү мечитке байлап койгон болот. Бир тийин айлык албайт, башка кылбайт. Келет мечит шыпырайт, карайт, оңдойт, антет, минтет, ушундай, ушундай. Централ мечитте баткендик бир аксакал бар болчу. Айлык албайт, башка кылбайт. Мечиттин карын капка салып, кап менен ташып барып төгөт эле да. Анан мини десе мен өмүр бою банкты иштегем, башка иштегем дейт. Бирок ушундай жашоого жеткин келип, мечиттин кызматчысы болсом деген тилегим бар эле, ошого жеттим де ушундай. Эл уктап атса башка кылса эле кызмат кылып жүрө берет эле, ошол аксакалды мен көрүп калдым. Эмне үчүн? Ошол берешендик, жомарт колунан келген нерсе ошол, ошол аркылуу коомчулукка кызмат кылып адамдардын бардыгына эмне икрам кылып атат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам эгер каалаган болсо, дүйнөдөгү эң бай адамга айланып кетет эле. Буга келип айткан Курайш: «Эй Мухаммад, сен жаңы дин ойлоп калыпсың. Ошол диниң эгер сенин оюңда байып кетиш максат болуп, дин менен байыгың келип атса, биз сага пул топтоп берелик, эң байыбыз сен бол», деди. Ага макул болбоду. Азыр жана кээ бир диндер бар го. Ошол диндерди карап көрсөң, түбүндө бирөө бар, ошол диндегилер налог төлөп, ошол адамды байытышат, урматтуу бир тууганым. Кээ бир чиркөөлөр, башкалар бар, аттарын айтсам азыр жолу кетет дагы. Ошондой экен. Эң чоң байып кетти, анткени булар ошолорду багышат экен. А пайгамбардан да максат жок, урматтуу бир туугандарым. Пайгамбар алейхиссалам каалаган эле болсо, дүйнөдө эң бай адамга айланмак. Ансыз деле пайгамбарлыгын жарыялаган алгачкы учурларда Курайш калкы ал жасап жаткан аракетин токтотсо, байлыкка карк кылабыз деп сунуш кылышпады беле. Кийинки мезгилдерде да бардык мусулмандардын Алла жолунда берген эсепсиз мал мүлктөрү анын колунан өтчү. Падыша өкүмдарлардан келген кымбат баалуу белек бечкектер да санак жеткис көп болчу. Бирок ал жеке өзү үчүн алардан сокур тыйынга ээ болууну ойлоп да койбогон, мындай нерсе оюна да келбес эле. Ал ар дайым өзүн бул дүйнөдөгү убактылуу мусапырмын, жолоочумун деп эсептеген жана жакын арада аркы дүйнөгө кете берем деген ой менен жашаган. Анын ою боюнча бул дүйнө узун сапарга аттанган адам саамга көлөкөсүн дес алган дарак болчу.
Ошондуктан ал бул узун сапарда чындап маани берүүгө тийиштүү нерселер менен алек болгон. Анан дагы ал адамзаттын туура жолун көрсөтүп берүүгө милдеттүү болгон. Бул дарактын түбүндө канчалык токтош керек болсо, ошончолук токтогон соң өзүнүн жолуна кете берген дейт. Көрдүңөрбү? Биз азыр сапарга чыгып, дааватка чыгып, конокко бара турган болсок, сумкабызды алабыз, эсептейбиз го. Канча кийим керек? Эми ошондо жашоого да калыш керек. Канча кийим керек деп? Канча буюм керек? Итке темирдин кереги эмне дегендей? Пайгамбар алейхиссалам жакыр жашаган. Ошону тандап алган, каалаган. Жакыр деген таптагы томаяк деген сөз эмес, урматтуу бир тууганым. Бирок ашкере байлык топтоп, ошол байлыктын кулу болуп калган эмес деген сөз. Ырахатта жашаган деген маани. Жакынкы күндөр изилдөөлөрдө жүрөт. Эң байлар, эң чоң дүйнөдө эң чоң байлар бир эле түрдө кийим кийет экен. Жынысына футболка болду. Көп нерсе кийбейт экен. А бай эместер көп кийим кийишет экен. Бай болуп көрсөтүш үчүн мисал үчүн. Эмнеге десе тигилер ошол байлыктын маанисин туюнган, билген. Ал эмес өлүп атканда осуяттарын уга турган болсоң, адамга керек эле нерсе керек экендиги билет, калган нерсенин бардыгы башка нерсеге жумшаш керек деп айтат да. Шарият урматтуу бир тууганым такыбалыкка тарк жүрүүнө үндөйт. Бирок бул бай болбо деген сөз эмес. Кийген кийим жөнөкөй, тамак аш жөнөкөй болуш керек, а бирок тыйынды көптап муктаждарга жардам бер деген маани келип чыгат. Көздөгөн максат ою бийик эле. Аллага жетүү анын эң жогорку максаты болчу. Анан дагы адамдарды ошол максатка жетелөө милдети бар эле. Ал мына ушул максатты көздөп күйүп жанган. Пайгамбар жашоосунда максат урматтуу бир тууганым, эпте балдар чоңоп тарбиялап окутуп койсом, аркабан Куран окуп турса, анын эпте ушундай үй кылып алып, мына бир нерсе кылып бизнес калтырып койсом деген эмес, адамдардын бардыгын Кудайга жетелеп жеткирсем деген аруу максат болгон. Ошол максаттагы бизде болуш керек, анан калган нерселер ошонун тегерегинде өсүп өнүш керек урматтуу бир тууганым. Даават динге кызмат кылуу негизги максатыбыз болуш керек биздики. Калган нерсе ошонун терегинде өсүп кете бере турган болуш керек. Ошондо эң бардыгы туура жолдо кеткен болот, урматтуу бир туугандарым. Бир жолу ифтарлык дасторконунда Азирети Абу Бакырга бир кесе муздак суу сунулат. Муздак суунун кадырын биз билбейбиз да. Арабтарда жашап жүргөн адамдар билет. Эч качан кар көргөн эмес, суу көргөн эмес. Анан муздак суу келсе, бул ырахат урматтуу бир тууганым. Кээде ошол жашап жүрдүк биз, эми чыгып калгандан кийин бар, калаан чыккандан кийин, бирок кээде муздак сууга жетпей калган учурлар болот да. Сабактан чыгасың, башка болосун, машинада суу кайнап кеткен, бакалашкан ичинде суу ичинде туруп кайнап кеткен учурлар болот да. Бакалашкан быйрыйып, мыйрыйып ичинде суу ичсең, чай ичкендей эле болосуз. Заварга салып койсоң, кадим чай болуп калат мисалы үчүн. Ошол убакта муздак сууну ушунчалык эңсейсиң. Бир жол ифтарлык дасторконунда Азирети Абу Бакырга бир кесе муздак суу сунулат. Ал кесенин кырын эмеле оозуна тийгизип жатып, ыйым баса албай боздоп ыйлап жиберет. Жанында тургандар эмне болгонун сураганда ал мындай дейт. Бир күнү Алланын элчиси ага сунулган бир кесе муздак сууну ичкен соң артынан ыйлап туруп, берилген жакшылыктардан ошол кыямат күнү сөзсүз сурак бересиңер деген маанидеги аятты окуп, мына ушул бир кесе суу үчүн да эсеп беребиз деген эле. Ошону эстеп ыйлап жатамын деди. Урматтуу бир туугандарым. Ошол жанга рахат берген бир кесе суу рахат келди, бирок ошонун дагы сурагы болорун эстен чыгарбаш керек. Эми азыр бизге түшүнүш оңой эле. Мына түрмөгө түшүп аткан канчаларыбыз уурдап түшүп атпай, ошолордуку көргөн жыргалчылыгы да. Гавайага салып келди, катын норка шуба кийди, башка кийди, ага бир нерсе кийди, блатной машина айдады, башка кылды. Ошонун сурагын дүйнөдө көрүп атат. Эми бул билип калганы, билбегени канча качып эле жүрөт, баары кыйын болуп эле мисалы үчүн. Акыретте качыш деген жок. Ар бир нерсе сөз түрдө, урматтуу бир тууганым, бар деген маани. Азирети Абу Бакыр өтө жөнөкөй адам болгон, жөнөкөй жумушта жашаган. Азирети Абу Бакыр халифа болуп шайланган күндөрдө дагы адамдардын коюн саап берип, ошондон тыйын таап жанын баккан. Анан бул кой саап жүрүш ишти ким кылат деп, анан мамлекеттен буга айлык төлөшкөн биринчи жолу. Анан Азирети Абу Бакыр айлыкты алып, бала чакасына жумшап, ашканын мегил ойногула деп бербейт эле. Аны чогултуп кумурага салып кое берет эле. Айлык алат, балдарына жумшайт, ашканы кумурага салып кое берет эле.
Ошентип жүрүп урматтуу бир тууганым Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын халифасы Абу Бакыр 2.5 жыл халифа болгондон кийин өтөрүндө айтты, менден кийин халифа болсо ушул кумураны бергиле деди. Азирет Умар халифа болуп калды кийин. Кумуран аса толтура тыйын бар экен, тең акчалар майда-майда. Ана мындай кат бар экен. Бул акчалар мага берилген айлыктан ашкандары. Мен Мадинадагы эң кедей адамды өз турмушума чек кылып жашадым дейт. Халифа канча жашаш керек десе, Мадина шаарында эң кембагал адам болсо, ошол адамдын жашоосун өзүмө чек кылып алдым мен. Анткени эң кембагал адам жашоосун билсем, демек андан жогору көтөрүүнгө аракет кылам деген сөз дейт да. Ошого мага келген айлыкты Мадина шаарында эң жарды адам кантип тамак жеп жашаган болсо, ошондой жедим, бала чыккан ошондой бердим, калганын бияка мен чогултуп сактап койдум. Мен Мадинадагы эң кедей адамды өз турмушума чек кылып жашадым. Ашкан акчаларды бул кумурага топтодум. Ошондуктан бул акчалар мамлекет казынасыныкы, казынага тапшырып берилсин деген жазууну окуду. Муну ким окуду? Азирет Умар окуду. Окуп ыйлап айтты. О, Абу Бакыр, өзүңдөн кийинкилерге өтө оор жүктү калтырыптырсың деди. Өзүңдөн кийинкилерге өтө оор жүктү калтырыпсың деди. Азирет Умар да ушундай урматтуу бир тууганым. Ал эмес кээде бир эмес, эки эмес бир эле көйнөгү болуп калат эле дагы жумага жууганда кургатылбаган бойдон кийип чыгат эле урматтуу бир тууганым. Аны жууп курга илип коюп башка кийипбесе болот го, жок, бир эле көйнөк болгон үчүн кээде жууп туруп чала курган бойдон кайра кийип ошон менен жумага чыккан учурлары болот эле. Муну кимден үйрөнгөн? Муну ошол Мухаммед алейхиссалам, пайгамбарыбыз алейхиссаламдан Азирети Абу Бакыр үйрөнгөн. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосу кыйын болот эле. Жатканда жан башына далысына жанагы эмне деп коет, бойрону изөө өтүп кетет эле. Анан бир күнү келип Азирет Умар көрүп калып ыйлап жиберди. Эмне ыласың десе айтты, бүт дүйнөнүн падышалары жыргап жатышат деди. А сиздикичи деди. Кабырганыңыздан мына бойрон изи өтүп кетти. Жана куруп жайганга окшогон жанагыдай бойрон изи камыштан токуна өтүп кетти деди. Сиз жыргап жатсаңыз болбой беле дегенде айтты Умар, дүйнө алардыкы, акырет биздики болушун каалабайсыңбы деди. Демек жупуну жашаган менен анткени ошол зат кембегал жашайт үчүн урматтуу бир тууганым. Ошол жупуну жашаган менен Кудай Тааланын элчиси адамдарга үлгү көрсөткөн. Сага керегинче жаша, ашык нерсеге сен өзүңдү кыйнаба деген маани келип чыгат эле. Пайгамбар алейхиссаламдын колуна бүтүндөй ислам өлкөсүнүн байлыгы топтолгон эле урматтуу бир тууганым. Бирок ошонун бардыгын ылайыктарга теңдерине бөлүп берет эле. Алланын элчиси ички жана сырткы жактары бирдей болот эле. Ал сырты келбети кандай көркөм болсо, ичи дагы мына ошондой болот эле. Азирети Анас айтат, Алланын элчиси адамдардын эң сулуусу болчу дейт. Ооба, анын иш аракети да, келбети да баарынан көркөм сулуу эле. Азирети Жабир ибн Самура айтат, бир күнү мечитте олтурганбыз. Айдын 14 болуп, ай толгон кези болчу. Айдын 14 болуп, толгон кези болчу дейт. Көктөн нурун чачкан айды көрүп турабыз. Ошол учурда Алланын элчиси мечитке кирип келди. Эми ал отан мечитте шып жок урмат, шайтанды карап көрүп кое берет эле да. Кыргызын боз үйүндө үй болгон мечит деген. Жыртык тешик болгон көрүнүп турат эле. Айды көрүп турат, суттан турат эле. Эшиктен Пайгамбар алейхиссалам кирип келди. Мен көктөйгө бир карайм, Алланын элчисинин жүзүнө бир карайм. Ант кылып айтамын, Алланын элчисинин жүзү айдан да сулуу эле дейт. Азирет Айшенебиз, эми аялдар айткан чындык болот нукура. Ага байланыштуу жүрөк сезимдерин бир жолу минтип баяндаган. Мысырдын аялдары Жусупту көргөн кезде колдорун кескен. Эгер алар менин мырзамды көргөн болсо, колдорундагы бычактарын көкөрөктөрүнө матырып алат эле дейт. Көрдүң, Жусуп пайгамбар сулуу болгон да. Анан катындар айтышкан, ана Зулайха жаман болуп кетти. Бир Жусуп деген бир кул менен сүйүп ойнош болуп кетти. Астагфирлар беттерин чоюп атканда, анан Зулайха ошо сүйлөгөн катындар баарын чогултуп келип, салат жасагыла деп колдоруна бирден бычак берип, помидор берип коёт. Жасабыз байтып бир нерсе. Анан туура ачышкан убакта Жусуп кирип келсе, бар Жусуп караган бойдон колдорун кесип салышат да. Бармактарын кесип алат. Алар Жусуптун сулуулугун көргөндөн колдорун кескенин, ооруганын билбей калды. Эми ошол аялдарды алып келип туруп, Мухаммед пайгамбарды көргөзгөндө, булар колун эмес, бычактарын арман күн жетпейбиз деп көкүрөгүнө сай берет эле деп Айшенебиз айтып атат урматтуу бир тууганым. Оо, бал адамдардын эң сулуусу эле.
артынан сөзүн улап анасы мындай деген. Ал адамдардын эң жоомарты болчу. Кыргызда бир сөз бар. Айдай чырайын итте кыялы бузат деген. Адам канчалык көркөм сулуу болбосун, эгер характери жаман болсо, жанагы маймылдай эле көрүнүп калат. Анын сулуулугу билинбей калат, урматтуу бир тууганым. Ушундай эмеспи? Акылы сазыраак болуп, пампарсат жок болуп, сал тупоюраак болгон болсо, жанагы көркөмдүк таптак эч нерсеге буйрубай эле мындай эле жөнөкөй бирөө болуп калат. Ага чейин шыгы келишип турганда, демек ички дүйнө менен сырткы дүйнө ай келишип турганда гана ошол сулуулук көркүнө чыгат. Айтат. Ал адамдардын эң жоомарты болчу. Келбет сыны менен да адамзаттын сулуусу болгон Алланын элчиси жүрөгү жана жан дүйнөсү менен адамдардын эң жоомарты болчу. Анын жоомарттыгы анын сулуулугун көркөмдүгүн белгилеп турчу. Ибн Аббастын айтуусу боюнча, ал айрыкча Рамазан айында алдына келген бардык нерсени учуруп алып жөнөгөн шамал сыяктуу ченемсиз жоомарташып кетер эле дейт. Айылда жүргөнсүңөр, баарыңар билесиңер. Жанагы буудай болгон аңызда буудай орулат. Орулганда көп буудай калат, топон калат да. Анан кээде барсаң, шамал келип учуруп кеткен болсо, сабак деле калтырат, түбүндө бар таптаза калып, түбүндөгү жер көрүнүп калат да. Шамал учурган иштегенин калтырып учурат, урматтуу бир тууганым. Таптаза калып, плес соруп кеткендей болуп, тамыры менен калган сабак калбаса, жанагы топон буудайдын бардыгы жок болуп кетет. Пайгамбарыбыз Рамазан айында ошондой болуп калат эле дейт. Эч нерсени калтырып, тапканын бер, тапканын бер ушинтип берип турат эле дейт. Айтат. Ал айрыкча Рамазан айында алдына келген бардык нерсени учуруп алып жөнөгөн шамал сыяктуу ченемсиз жоомарташып кетер эле. Башкача айтканда, колунда эмнеси бар болсо, бирин да калтырбастан баарын элге таратып берчү. Бул ченемсиз улуу рух жана эбегейсиз эрктүүлүк. Ал өз үчүн жашабастан башкалар үчүн гана жашачу. Ал ар дайым башкаларды гана ойлогондуктан өмүрүндө өзүн ойлогонго убакыт тапкан эмес. Дегеле адамдарды бактылуу кылганчалык аны бактылуу кылган башка бир нерсе да жок болчу дейт. Пайгамбар качан бактылуу болчу эле? Адамдарды бактылуу кылганда бактылуу болчу эле. Аял менен күйөө урушуп атат дейт. Урушуп атып күйөө айтыптыр: "Мен сени бактысыз кылам" дептир. Десе ал айтыптыр: "Сен мени бактылуу кыла албагандай эле мени бактысыз да кыла албайсың" деди. Күйөө таң калып айтты: "Я астагфирулла, кантип сени бактысыз кыла албайм" деди. "Бакытым жүрөгүмдү иманым менен" деди. Адам иман менен бактылуу болот. Ачка жүргөн адам бактылуу болушу мүмкүн. Бирок ыйманы жок адам таптакыр бактылуу боло албайт. Мен ыйманым жүрөгүмдө. Ыйман тартып алып кое албайсың сен. Бир гана Кудайым ал Кудайым гана коет деди. Ошон үчүн мени бактылуу кыла албагандай эле сен мени бактысыз да кыла албайсың деп жооп берип, күйөөсүнүн оозун чапкылгандыгы тарых китептерде айтылды. Урматтуу бир тууганым. Анысың арындай, Пайгамбар Алексейдин бактылуулугу адамдарды бактылуу алып келип, ошону көрүп бактылуу болоор эле. Азирети Анас айтат. Алланын элчиси Хунейн согушуна жөнөп бара жатканда Сафуан деген адамдан карыз алып курал жарак алган болчу. Хунейнде колго түшкөн олжолорго Сафуандын көзү кызарып шилекей куюла карап тургандыгын көргөн алдан элчиси ага: "Сен жактырган тигил төөлөрдүн баары сеники болсун" деди. Оптом төнү мындай берди. Артынан эле дагы башка бир топ нерселерди берди. Сафуан мындай жоомарттыктын алдында ооз ачылып, көзү жалдырап туруп калган эле. Мурдатан Алланын элчисине карата жүрөгү кек жана өчүгүгө толгон адам заматта өзгөргөн эле. Жүрөгүндө кек бар адам заматта икрам менен өзгөргөн эле. Ооба, Алланын элчисине мындай жоомарттыгы аны ошол өчүгүүсүнөн ажыратып, Алланын элчиси ага баарынан сүйүктүү адамга айланган эле. Ал-инсан Абидул Ихсан деген учкус кеп бар. Инсан Ихсандын икрамдын кулу деген. Икрам деген мине билесиңерби? Бул икрамын муслим ошонун кулу. Адамга икрам кылсаң, ал сага билинбестен кулга айланат. Бул деген сөз сен айтканыңа көнүп, сен айткан жолго жүрөт деген сөз, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн динге даават кылганыбызда эч качан икрамды унутпашыбыз керек. Икрам кылып, сыйлап, урмат кылып тура турган болсок, бул дааваттагы эң негизги факторлордун бири. Белек бешкек берип, чайга чыгырып, башка кылып, көңүлүн көтөрүп, жөн эле айтып кой, уксаң укпасаң жок десең ал даават болбой калат. Сафуанды мусулмандардын сабына кошуу албетте миңдеген төөлөрдөн жана уйлардан да артык иш болчу. Алланын элчиси эң зарыл нерсени жасаган эле.
Анткени Сафуанга жасалган жомарттык натыйжасыз калбады. Сафуан дароо элине жетип барып, о элим, баарыңар тезирээк мусулман болгула. Мухаммад бергенде ушундай берет дейсиң, кедей болом деп коркпогон жанга, Аллага гана толук таянган адам ошондой жомарттык менен бере алат деди. Сафуан өзү бай болчу. Ал байлык учундагы эмес, урматтуу бир тууганым. Мухаммед пайгамбардын жомарттыгынан анын чыныгы пайгамбарлык касиет бар экендигин анык билип, бул ушундай адам экен. Бул кембагал болгондон коркпойт экен. Кудайга чыныгы таянат экен, бергенде ушунчалык мал мүлк берет экен деп өзүнүн жолу менен баалады. Ар ким ар кайсы көз менен көрөт. Картошкалар ичинде пигасо деген картошка билесиңер, картошка бар, пигасо деп. Эки бала сүйлөшүп атат дей, бир кыз мактап атат. Ой, пигасодо экен деп мактап атат. Эми алар картошканы билет да, анан картошканын сонун эле пигасо болот экен да. Анан наракта бирөө сатат экен карниз. Анан карниздин 6 метрлиги, 3 метрлик, 4 метрлик болсо 6 метрлик да экен деп бирөө мактап атат дейт. Анткени ар ким өзүнүн билген нерсеси менен мактайт, бир нерсени урматтуу бир тууганым. А Сафуан дүйнө мүлктү берген менен мактап атат. Анткени бул бай болгон байлыктын кадырын билет эле. Ушунчаны берген адам дейт, бул дейт, демек бул пайгамбар, жөн адам мындай бере албайт деп ошого ыйман келтирип атат да. Ошон үчүн икрамды эмне чыгарбаш? Айрыкча Советтер Союзундагы адамдардын бардыгы көрбөгөнүн көргөнү курусун, тыйынды көрбөй шоругуз курган икрам менен мусулман көбүрөөк болобуз биз. Ошон үчүн икрамды көбөйтүшүбүз керек биз. Ал өзүнөн бир нерсе сурагандарга бар эле болсо дароо берчү. Жок болсо сөзсүз беренди убада берчү. Кээде үстүндө кийип турган бир кат кийимин дагы сурагандар болгон. Аны сурар замат чечип берер эле. Чөлдүк бир араб келип, андан бир нерсе сураганда, Алланын пайгамбары анын сураганын берген. Алиги адам дагы башка нерсе сураганда, аны дагы берген. Үчүнчү жолу кайталап сураганда, берер кеч нерсе таппай калгандан Алланын элчиси ага айтканымды сөзсүз берем деп убада берген. Өзү бериш милдеттүү эмес эле, бирок берем деп убада берген. Кийин колуна мал мүлк тиери менен убада кылган ага берген болчу. Муну көрүп Азирет Умар аябай капаланган. Анткени алиги адам пайгамбарыбызды кайра кайра кыйынчылыкка салган эле. Умар тизеле олтуруп, сураганын бердиңиз, кайра дагы сурады эле дагы бердиңиз. Артынан дагы сураганда аргасыз убада бердиңиз. Ушунча да беймаза кылышабы сизди булар деп айтып жиберген. Азирет Умар жок экенин биякта билет эле. Сатып калган, эчтеке сатып калбасын билет эле. Тапканын бер, жок болсо убада берди. Бирок бул сөздөр Алланын элчисине көп жага берген жери жок. Анын кабагы кичине чытыла түшкөнүн байкалган Азирет Абдулла бин Хузафа Ас-Сахби ордунан тура калып, "Бере бериңиз Алланын элчиси. Алла сизди жакырлантып, жакшылыктарын аяйт деп ойлобоңуз" деп пайгамбарга кубат берди. Кээде пайгамбарыбыз туура иш кылганда Азирет Умарлар ошого капа болот эле инсанды кылыпчы. Бирок пайгамбар мындай бир ошону жактырбагандай болуп калганда башка бир сахабалар пайгамбардын ишине ошого дух берип кайрадан кылганды кылыңыз, бериңиз деп айтат эле. Анткени кээде туура иш кылган адамдарга ошону туура кылдың деп айтуунун өзү дагы аба менен суудай керек болуп калат. Адам туура иш кылат. Туура иш кылганды сен туура кылдың деп айтуу урматтуу бир тууган, бул дагы туура иштерге көмөкчү, себепчи болгондун бири. Кээде туура иш кыласын, башка бир адам туура эмес деп айта бере турган болсо көңүлүң чөгүп калышы мүмкүн. Пайгамбар дагы бир тартат инсан, ошол инсанга дагы ушундай көмөк керек эле. Ошондо пайгамбарыбыз бир аз үн чыкпай туруп, мен да дал ушундай кылууга буйрулдум деп жооп берди урматтуу бир тууганым. Пайгамбар алейхиссалам оозунан жок деген сөз бирлешүү да чыгат эле. Ашхаду ан ла илаха иллаллах дегенде ла деген жок деген сөз ошондо чыгат эле, башка жок деп айтпайт эле. Дипломатияда жок дегенди айтпагыла дейт. Жок болсо жок дегенди бар эмес деп түшүндүргүлө дейт урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу пайгамбар алейхиссалам жок деген сөздү кудайдан башка, Аллахтан башка кудай жок деген жерде гана колдонбосо, башка жерде жок дегенди колдонбойт эле. Кыскасы урматтуу бир туугандарым, пайгамбарлар султанынын жомарттыкта да теңдеши жок эле. Ага окшогон башка бир жомарт киши жок. Мындай теңдесиз жомарттык пайгамбарда гана болот. Анын үстүнө жомарттык бул адамды кудайга жакындата турган касиет. Жомарт адам Аллага жакын, бейишке жакын, адамдарга жакын, тозоктон алыс. Сараң адам болсо Алладан алыс, бейиштен алыс, адамдардан алыс, тозокко жакын деди. Бул Тирмизи риваят кылган хадисте. Пайгамбар дагы минтип айткан: "О адамдар, Алла силерге ислам динин тандап берди. Ошондуктан силер ислам менен болгон байланышыңарды жомарттык жана жакшы кулук мүнөз аркылуу бекемдегиле" дейт.
Силерге исламды берди. Ошол исламга бекем болушуңар үчүн эки шарт айтып берем. Бири жомарт болгула, бири жакшы кулук менен өздө болгула деди. Жакшы кулук менен өз боло турган болсо, жомарт боло турган болсоңор, силердин исламыңар бекем болот деди. Эгер андай жок болсо, мусулманчылыгыңар бир аз сузурак болот деген маани. Азирет Хадиче небиз? Хадиче деген сөз урматтуу бир тууган мурда төрөлгөн деген маани. Аты заты ушундай. Хадиче деген сөз мурда төрөлгөн деген. Чындап эле көп нерседен мурда болду бул. Биринчи мусулман болду. Пайгамбардан мурда төрөлгөн. Анан жомарттык боюнча биринчи үлгүнү көрсөттү. Ушунчалык деңгээлде бай болгон. Пайгамбардан 15 жыл мурда төрөлгөн урматтуу бир тууганым, эң бай аял болуп турган. Ошол аял өлүп атканда өзүнүн байлыгынан кепинге ылайык акча калган эмес. Дүйнөсүнүн бардыгын пайгамбардын кызматына, пайгамбар алып келген диндин урматына жумшаган аял болгон. Эң үлкөн байлардын бири болгон. Бирок урматтуу бир тууганым, ал аял ушундай бактылуу өлүм өлдү, аркасында бир дүйнө калтырбады, ал эмес кепин кылай кезде мени пайгамбар бирөөдөн сатып алып же карызга алып аны жумшаган болушу мүмкүн деген риваяттар айтылат. Ошондой эле урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыздын кичипейилдиги жана карапайымдыгы. Пайгамбар алпейим болгон, халим болгон. Пайгамбар жомарт болгон. Ошол үстүндө пайгамбар кичипейил болгон жана жөнөкөй карапайым болгон. Эгерде биз жомарт боло турган болсок, жомарт менен кичипейилдик бизге окшушпай кала берет. Жомарт канча тарчача турган болсок, ошончолу кибир болуп кетебиз. Адамдарга бой көтөрүп үстүртөн карап калыш ыктымал толук түрдө бар. Кичипейилдик менен карапайымдык аны менен кошо төрөлгөнсүп, өмүрүнүн акырына дейри ошончолук өнүгүп өсүп олтурган. Пайгамбарыбыздын кичипейил карапайымдыгы күндөн күнгө ашып олтурган урматтуу бир тууган. Бир калыпта болгон кичипейилдик болгон эмес, бир калыпта болгон карапайымдык болгон эмес. Күндөн күнгө кичипейилдик карапайымдыгы ашып турган. Пайгамбар алейхиссалам айтат, кимде ким кичипейилдик кылса, Алла аны жогору көтөрөт деп айткан. Ушул айткан сөзгө толук амал кылып жашаган. Ал качан болбосун өзүн жөнөкөй адамдардын катарындагы бирөөмүн деп эсептөчү жана эч качан өзүн башкалардан жогору көрчү эмес. Азирет Алинин сөзү делген эл ичинде көпчүлүктүн бирөөсү бол деген жакшы сөз бар. Пайгамбарыбыз дал ушул өмүрдө өтөт эле. Такый Усмани Ташкентке келип кетти. Бүгүн бир сүрөтү жүрөт. Студенттер жеген ачкан тамак жеп атат. Пакистанда билесиңер темир табактар көп, а? Калай. Анан темир тарелкада стаканда суу, бакалашка суу, ушунда жөнөкөй тамак жеп отурат жердечи. Кийген кийимин көрсөң, эгерде тааныбай турган көчө өтүп кетсең, сүзүп өтүп кетесиң бул арабачы бирөөгө депчи. Жөнөкөйлүгүнөнчү. Кара, замандын Имам Нававис деген ат менен урматтап адамдар урматтап жерге койбой Өзбекстанда көтөрүп жүрөт урматтуу бир тууганым. Бизге да келиш керек эле, бир убакыт азыраак болуп калды, Москвага башка барды, дүйнөнүн баары урматташат. Жөнөкөй аябай. Араб устаздар бизде сабак беришет эле, Ислам академиясы бар Макка шаарында, ошол жерде академия биз сабак берген бизге. Анан ушулар бардыгы шейхке келгенде Хабиб Такий дейт болчу бардыгы. Сүйүктүү Такий деп айтышат болчу да. Жөнөкөйлүгү менен ушунча урматка ээ болгон да. Биз Пакистанга бардык, Карачиге барып, Дарулумга кирдик. Намаз окуп атканбыз, бир маалда карасак, сап астыңкы сапта окуп атыптыр намаз. Эми чоң аябай. Анан отурган кабинетине бардык. Барсак менин кабинетим аныкынан чоңураак. Ушундай. Жөнөкөйлүлүк аябай. Анан сүйлөшсөк сүйлөш жөнөкөй отуруп кадимки дейли мен болсо киммин? Тең ата сүйлөшкүдөй. Муну китеп андай мында китеп маселе деп илими кадимкидей бухус айтып анан кыргызстандан абал айтып башка кылсаң аябай кичипейилдик менен сүйлөшүп ушунчалык ырахат аласың. Жөнөкөйлүгү башка. Кийими өтө жөнөкөй. Биз отургандардын бардыгы андан кымбатыраак кийинген ошол жердегилерчи. Демек жөнөкөйлүк бул өтө карапайымдык мусулманга зарыл маселе. Ооба, бул дүйнөнүн орун мартабаларына манчыркап бой көтөрүү жаман жорук. Адам байлык жана мансабына чиренип, өзүнүн ким экендигин унутуп калбоого тийиш. Бирөө падыша же күзөтчү болсо да экөөнүн аты бирдей эле адам. Өлгөндө экөө тең эле маркум. Падыша бол, кайырчы бол, баары бир өлүм үчүн бирдей сенин катарың. Экөө тең адам өлгөндө бардыгы эле сөөк, маркум, өлүк, апчыкла, өлүк апчыкла, маркум апчыкла деп айта берет го. Сенин атың сенин тирүүңдө эле болот, өлгөн атың сага кереги жок да. Атың Абдурахман өлгөндөн кийин сөөк, өлүк маркум.
Азреті Али халифалы. Азыры халифалы кылган. Анан зимми деген бирөө, бул ким? Мусулман өлкөсүндөгү мусулман эмес адам. Азреті Алини падышан сотко берет. Анан кази Шурайх сот эле. Соттор эркин болот бизде. Соттор падышан отуруптур деп айта берет эле бизде. Кази Шурайх отуруп Азреті Али келди, анан зимми келе элек болчу. Эми падыша да отуруңуз деп орун берген Азреті Али кабагын чытып отурбай коёт да. Эмнеге десе шариатта экөө тең каралыш керек. Бул Азреті Али падыша болсо биринчи отуруп алса, тиги келе элек болсо, анан бул отуруп алып сүйлөшүп алды, ойдон эмен келип катпаш керек. Ошон үчүн тиги отурек болгондук, отура элек болгондук үчүн Азреті Али отурбаса кабагын чытып, тиги отургандан кийин гана отурду. Ушунчалык деңгээлде адам урматтыгы, урматталуусу жана жөнөкөйлүлүк орун алган эле. Алланын пайгамбары жашоо турмушка терең сиңген жөнөкөй адам болгондуктан ал бар жамаатка алгачкы келген адам көпчүлүк учурда пайгамбардын ким экенин биле албайт эле. Акырында сахабалардын сый мамилесинен улам жаал сөз кылып баштаганда гана пайгамбар экенин билет эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам Маккадан Мадинага көчүп келгенде пайгамбарды көрө электер Азреті Абубакырды пайгамбар экен деп колдорун өөп баштаган да. Анан Азреті уялып кеткен. Уялып кетип колундагы аны алып пайгамбарыбызга минтип жерип баштаганда үштөп ушу пайгамбар экенин билсин деп адамдар пайгамбар бул экен деп анан бул кишиге учурашканы барышты. Келип Абубакыр эми баядан болгон анан ушу болсо керек деп ойлошту да. Келип анын колун өөп башташты. Анан бул эмне кылышын билбей колундагы кагазды алып туруп минтип пайгамбарыбызды жерип баштады. Эмнеге буга кызмат кылып атам пайгамбар бул дегенди билдиргиси келип эми айтыш уяттыраак болсо керек го депчи. Анан адамдар анан пайгамбарыбыз деп анан пайгамбардын өзүнө урматты бир туугандарым келди. Азреті Айша энебизден ривайат кылынган бир хадис бизге буларды билдирет. Алланын элчиси үй ичинде жөнөкөй адамдарды эле жумуш кылчу. Өз кийимин өзү жамап, кепиштерин оңдоочу жана жубайларынын жумуштарына жардам берер эле дейт. Бул биз кээде өтө андай бир кыйын болуп кеткенде үйгө жардам бербей калабыз да. А пайгамбар алейхиссалам мамлекет башчысы болуп туруп дагы үйгө жардам берет эле, бул жубайлардын ортосундагы махабаттын өсүшүнө жардам берет эле. Ушул иштерди кылып атканда пайгамбарыбыз пайгамбар болуп дүйнөнүн бардыгына таанылган адам болчу. Пайгамбар боло элегинде о Хадиша менен жаңы үйлөнгөндө эмес, Айшага үйлөнгөн учурда айтып атат. Ал бул иштерди атагы ааламды жарып, төгөрөктүн төрт бурчунда таанылып турган кездеринде жасаган болчу. Ал кездерде адамдардын баары ал алып келген дин жөнүндө сөз кылышчу. Ааламдын бардыгы, дүйнөнүн бардыгы пайгамбар жана анын дини жөнүндө сөз болуп аткан учурда пайгамбар алейхиссалам үй бүлөсүн жардам берип, эчкисин саап, кийимин жамай турган кадимкидей иштерди кылат эле, үй бүлөгө жардам берет эле. Ал өзүнүн убактысын ушунчалык кылдаттык менен пландаштырып алган дейсиң, көптөгөн чоң жоопкерчиликтерин так аткаруу менен бирге жанагыдай майда барат жумуштарды кылганга да убакыт табала турган. Ал ар бир көркөм сыпаттын жана улуу иштердин туу чокусунда турууга ылайыктуу инсан болчу. Иш жүзүндө да ошондой болду. Сен падыша болуп кеттиң, сен бригад болуп кеттиң, бирок сен эр болбой калган жоксун да, эрсин. Сен атасын, сен агасын. Демек ошол милдетиң аткарылыш керек. Жубайың сага турмушка чыккан, сенден чоң болуп кетсең, алым болуп кетсең, башка болуп кетсең эле ал күйөөсү калбаш керек да. Ал ошол мурдагы жашоосун күтөт, ошого ошол жашоону сөзсүз түрдө бериш керек. Адамдардын арасында пайгамбар алейхиссалам кичи пейил жана карапайым болгон. Улуу инсандын улуулугунун белгиси анын кичи пейилдик жана карапайым экендигинде. Текеберчилик, кибир, бой көтөрүү адамдык касиеттен алыстыктын белгиси. Эгерде бир адам кибир болсо, мунун касиети аз калган деген сөз боло турматтуу бир тууганым. Адам улуу болсо, бул карапайым болгондон коркпойт. Улуу эмес адамдар кичине бийиктиге чыгып алып түшүп алгандан коркот. Ошон үчүн текеберлик бул адамдык касиеттен алыстыктын белгиси. Алланын элчиси адамдар арасындагы эң улуу инсан болгондуктан өтө кичи пейил эле. Көпчүлүктүн арасында отурганда чоңсунуп, буттарын биринин үстүнө бирин коюп алмаштырып, кериле отурган адамдар психологиялык оорулардын кайсынысына чалдыккан болуп чыгаарын билбейм, бирок алардын рухий тараптан аны кемпай адамдар экендигин кескин түрдө айта аламын дейт шейх.
Адамдан асты бой көтөрүп, текеберлер минтип тоготтогон болуп, көрбөгөн болуп, мындай-мындай кыла берген. Мен билбейм кандай оор экендигин дейт. Бирок точно руханий кеселдиги бар адамдар булар дейт. Шейх ушинтип айтат. Алланын элчиси башкаларда жөнөкөй олтуруп, жөнөкөй жүрөр эле. Мен кулч олтуруп, кулча жейм деп айткан пайгамбарыбыз алейхиссалам. Адамдарда кибир болуп, минтип мындай кылып калбайт эле дейт. Ова, ал өзүнүн бардык жүрүм-турумунун белгилүү адептүүлүгүн алып жүрөр эле. Ал өзүнүн улуулугун дайыма маңдайын жерге тийгизип, жай намазда сажда кылуу жолу менен көрсөткөн. Кимде ким кичипейилдик кылса, Алла аны жогору көтөрөт. Кимде ким текеберленсе, Алла аны жер менен жексен кылат дейт. Кичипейилдик жана карапайымдык адамдын эки канаты сыяктуу, аны бийиктиктерден бийиктиктерге алып чыгат. Алланын элчиси кичипейилдиги аркылуу эч ким жете алгыс бийиктерге чыккан жана түбөлүк адам заттын жол башчысы болуу сыймыгын алган. Бир күнү бир кемпир келди, кем акыл, акылы кетип калган кичине кетип калган. Биз келсе чык кет кет деп кубала беребиз да, дайыма кирет, бизге кубала берет кет кет депчи. Мечиттер ушундай да. Сентрал мечитсинде кубала беришет. Ондон кетирле, кетирле деп кетирет да. Бир күнү бир кем акыл аял келди. Келип пайгамбардын жеңине кармап, жүр баскыбайыкты ишим бар, мен ишим бүтүрүп бер деди. Пайгамбар жеңинен тартылган боюнча бар, ишин бүтүрүп берди. Балким товарын сала албай аткан сумкасына, а балким бир нерсесин батыра албай аткан, балким көтөрө албай аткан, балким отунун байлай албай аткан, жүр деп жетеледи пайгамбарыбызды. Азыр ошентип кетип алсаң, чубага жайынып калып турасың, тагфирулла, тагфирулла, чоң эле адам ушундай дейт да. Эгер муфти кетип аткан болсо, ий деп чочуп, истигфар жүзөр айтат мисалы үчүн. Андай болбош керек деп айтышат биздикилерчи. Жок, пайгамбар жеңинен жетеледи эле, жетеленип барып ишин бүтүрүп, анан кайра келди. Пайгамбар ээрчилип кетип атса, сахабалар таң калып, аркасынан булар дагы ээрчип алышты. Бул эмне иш кылат экен деп. Барса пайгамбар тигинин кызматын бүтүрүп берди, анан кайра келди, сахабалар карап таңданышты. Пайгамбар жашоосу менен үлгү эле бардыгына. Бул жумуш дейт. Жанагы кемпирдин айткан жумушу балким үйдү шыпыруу болгон дейт. Же жуулган кирлерди сыгып жайып болгон. Аялдын колунан келбей калган кир жуулуп калган, ошону сыгып жайып бериш болгон. Биз билбейбиз. Эмне жумуш болсо да, Алланын элчиси жок дебей бул жумуш жасаган эле. Анткени ал тубаса жөнөкөй киши эле. Бул кылганы да эч качан кор болгондук эмес. Кор болуу анын түшүнө үч ыктаса кирбеген нерсе. Андан өзүн кор сезбейт. Ал ошентсе бизге өзүбүз кор сезип жаман болуп, уф деп байнага барып, кишинип барып, кишин өзү келет элек да. Жок, андан кор болбойт эле. Анткени биз пас болгон үчүн ошо пастан биз жүдөп кетебиз. Ал жүдөбөйт эле урматтуу бир тууганым. Бул кылганы да эч качан кор болгондук эмес. Кор болуу анын түшүнө үч ыктаса кирбеген нерсе. Ал капырлыкка жана кери кайыш душмандарга арыстандай күрөкөлөгөн айбаттуу инсан катары кор болуудан да жок эле дейт. Азирет Али айтат, Азирет Али айтат да, биз согуш майданында корккон кезибизде анын аркасында өтүп алат элек. Пайгамбарыбыз баатыр болгон, эр жүрөк болгон. Бирок жөнөкөй иштерди кылуу андан пайгамбарыбыз качкан эмес эле урматтуу бир тууганым.